Şen üstü de cedet. Kuday buyursa bunlar bizde hazırım bu var bir tapi çatınlar. Olmuştu içe. Dal uşunday görünüştü Bişkek şarındağı el göp top dolgon yerlerden baymabay gezdeştirüge olot. Batken eline jardam. Batkenge kol sunuz degen jazuları bar plakatlardı götürüp durgandarga akça taştabay кеткендер аз. Бирок элден топтолгон каражаттын даректүү жетишинде күмөндүү жагдайлар бар. Мисалы, Элим Жерим аттуу кайрымдуулук фонду ушул жылдын 5-апрелинде гана каттоодон өтүп, 3 күндөн бери Ош базарынын алдында Баткенге деп элден акча жыйнап жатат. Алар чогултулган каражат толугу менен муктаждарга жетет деп ишендирүүдө. Шындыгында Кыргыз-Тажик чегарасындагы соңку окуялардан кийин Баткенге жардам деп атайын эсеп ачкандар көбөйдү. Алардын арасында халктын кайгысына пайдаланып жеке кызыкчылыктарын көздөгөн шылуундар бар экенин Лейлик жаштары кыймылынын өкүлү Шайбек Юлдашев айтып чыкты. Ал базарларда, көчөлөрдө Баткенге жардам деген шылтоо менен жеке чөнтөгүнө иштеп жаткандарды өз көзү менен көрүп, далилдерди чогулткан. Ыйык Рамазан айында алдамчылык менен алектенүү чоң күнөө экенин эскертип, Шайбек Мырза коомчулукту алдамчылардын торуна түшүп калуудан сак болууга чакырат. Көчөдө мына көрүп атасыңар элдерден да жаштар азыр чыгып алып кимдин адамдары, кайсы адамдар экенин билбейм. Коробкаларды жыйнап, базарларда жыйнап, кайсы жерде болгонун, ким экен, кандай экен сурасаң билишпейт. Ошо орозо маалында ушул кылган нерсе өтө начар нерсе, туура эмес биринчиден. Анан экинчиден биздин адамдар şu bizim özümüzün çekaranı korkup şu özünün mınday çatkanda düşen kılışıp korksa döşünü tosup şu çekaranı tosup atsa başka eller olsa şu özünü oylap akçasını oylap çöntögünü oylap onlar ayağı köp bolot. Çındığında mınday başalmandık eldin dağı başına aylantuuda. Kozuğarında jaynap çıkan banktık esepter jana kayrımdulık fonddor tuuralu hiçbir organda tak malımat yok. Demek al esepterge tüşkön karajattın kanca payızı muhtajdarga jetip jatat degen suroo açık koydon kalууда. Al emi ekonomika jana karjı ministerliğe mamleket taraptan açılgan 3 gana esep bar ekenin eskertip jarandarda oşulorgo gana karajat которууга үндөйт. Mamlekettik mekemelerde açılgan banktık esepterge kimden kanca summa gelip tüşkönü boyunca malımat биздин расмий сайтка ар 2 саат сайын жаңыланып чыгып турат. Бары ачык айкын деп ишенимдүү түрдө айта алам. Ар бир жаран hukumat.kg сайтынан баарын көрсө болот. Ошондуктан жарандар Баткенге жардам иретинде деп которгон каражаттарды расмий ушул даректерге жөнөтүшү керек. Анткени кайсы учур болбосун мамлекеттен каражаттын эсебин сурап турса болот. Бүгүнкү күнгө карата өкмөттүн Баткен облусу боюнча өкүлчүлүгү тараптан ачылган эсепке 48.362.000 сом түшкөн. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин эсебине 1.430.000 сом. Ал эми чет өлкөдөгү консулдуктарда ачылган эсепке 4.000 доллардан ашыгыраак акча салынган. Оор кырдаалда эл өзүнө өзү кол сунуп жаткан маалда каражатты чогултуу жагын өкмөт дыккат көзөмөлдөшү керек. Агы топтолгон акчанын даректүүлүгүн камсыздап берүү абзел. Ал үчүн мурдагы эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигинин алдында ачылган порталды колдонуу гана жетиштүү экенин мурдагы министр Улукбек Кочкоров белгилейт. Жардамды системалаштыруу максатында ачык айкындуулугуну, даректүүлүгүнү камсыз кылуу максатында атайын 1227 KG деген маалымат порталын иштеп чыкканбыз. Ал жакта ар бир айыл боюнча алгандардын эмне алганын, мисалы үчүн 5 кило макарон, 5 кило там картошка, 5 кило сахар алганга чейин 2 литр май алды деп, ким кайсы үй бүлө канча алды, кимден алды, канча суммага бүт баары ачык айкын болот деп биз ошол системаны иштеп чыкканбыз. Ал портал бар. Мен ойлойм, ушул порталды ишке киргизиш керек толугу менен. Белгилей кетсек, чегара коогасында Баткен облусунан 136 турак үй жана 84 объекти талкаланган. Турак жайларды калыбына келтирүү үчүн өкмөттөн 700 миллион сом бөлүндү. Ошондой эле үйлөрдү кайрадан тургузууга ишкерлер дагы кол кабыш кылууну убадалоодо. Азыркы тапта өлкөнүн бардык аймактарында жана дүйнөнүн булуң бурчундагы мекендештерден каражаттар дагы деле болсо келип түшүүдө. Чулпун Бешилен кызы Алтынбек Саакиев, Нью-ТВ.